Сыртынан жөнөкөй имарат көрүнгөнү менен курулма жылууланып, энергияны үнөмдөөчү жабдык коюлуп, жогорку натыйжалуу жылытуу тутуму орнотулган. Ишкер бул талаптарды аткаруу менен энергияны үнөмдөө программасынан 15% грант 10 миллион сомдук насыя утуп алган. 600 чарчы метрди түзгөн имарат электр энергиясын демейдегиден 2-3 эсеге үнөмдөйт экен. Это утепление. Биз бардык шарттарды аткардык. Имаратты жылуулап, насос менен иштей турган атайын меш казан орноттук. Муну менен биз энергия натыйжалуу имарат куруу талабын толук аткардык. Биздин кеткен каражат алдыдагы жылдарда өзүн толугу менен актайт. Себеби жылуулук насосу менен электр энергиясына болгон акча да абдан арзан чыгат. Эл аралык каржы донорлордун колдоосу менен иш алып барган Кыргызстандагы туруктуу энергияны каржылоо программасы акыркы 10 жылда 2 фазаны ишке ашырып, жалпы 55 миллион долларга 3500 объектте энергияны үнөмдөө тутуму орнотулган. Донорлордун каражаттары жергиликтүү банктарга өтө төмөн үстөк пайыз менен таратылып, алар аркылуу жеңил шартта жеке жактарга берилет. Аларда негизги талаптарды аткаруулары зарыл. Электр энергиясын үнөмдөө, натыйжалуу колдонуу, жашыл технологияларга өтүү. Эми 3-чү фазага дагы 50 миллион доллар инвестиция тартылат. 2 фазанын алкагында иш аткарылгандан кийин 200 миллион киловатт час үнөмдөлдү да. Бул мындайча айтканда ошо ат башы ГЭСтин 1 жылдык чыгарган энергиясына барабар да. Андан тышкары ошо 67 миң тонна углекислый газ деп коебуз, көмүр кычкыл газын азайтууга да алып келди. Бул болсо ошо эгерде салыштырып айтсак, почти 15 миң автоунааны жолдон алып салганга барабар да. Энергетиктер да бул демилгени кубатташууда, себеби электр энергиясын үнөмдөө менен гана энергия кризистен чыгууга мүмкүн. Өзгөчө могул энергосистеманын максимум убактысы деп коебуз. Эртең мененки саат 6-дан 9-га чейин, анан кечки саат 6-дан 9-га чейин ошол убактарда өзгөчө аяр мамиле кылсаңыздар деп суранмакмын. Себеби ошондо азыр жылдагыдан көп болуп 3200 мегаваттка чейин өсүп кетти биздин нагрузкабыз. Бул чоң сыноолор жаратып атат. Бирок дагы деле ага деле чыдайбыз. Эми могул декабрдын ортолоруна чейин чоң сууктарды күтүп атабыз прогноздор боюнча. Эми ошол убакытта дагы кичине бизге жардам беретинде азыраак колдонуп турса да болот эле. Көмүргө, газга өтүп мисалы үчүн мүмкүнчүлүк болсо. Жыл башында Токтогул суу сактагычында суунун көлөмү 8 миллиард метр кубка чейин азайып кетип, адистер коомчулукту электр энергиясын үнөмдүү пайдаланууга чакырган. Учурда резервуарда 12,5 миллиард метр кубка жакын суу бар. Бирок кыштан кыйналбай чыгуу үчүн коомчулукта колдон келишинче үнөмдөөгө баруусу зарыл. Акмарал Сабатар, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.